Assalamu alaikum, hurmattuu telegörüşlör, kayradan elet elin bir gündük jaşoosun çağıldırgan menin ayılım körsötüsü başталды. Bul жолкусунда биз Баткен облусунун Лейлек районуна караштуу Тогузбулак айылынын Миңжыгач айылына келдик. Бүгүн силер менен Миңжыгач айылынын бир күндүк жашоосуна назар салабыз. Биз келген Миңжыгач айылында учурда 468'ден тегерегинде кожолук 2020'дан ашык калк жашайт. Деңиз деңгээлинен 1600 метр бийикте турат. Республиканын борборунан 1100, Баткен облусунан 120, Лейлек районунан 18 чакырым алыстыкта жайгашкан. Бул айылда орто мектеп, бала бакча, фельдшердик, акушердик пункт жана спорт зал, мечит бар. Элетиктер негизинен мал чарбачылыгы жана дыйканчылык менен алектенишет. Албетте, кайсылгана айылга барбаңыз, анын аталышына жана тарых таржымалына кызыкпай кое албайсыз. Мынакей урматтуу көрүүчүлөр, азыр Миңжыгач айылынын үстүртөн көз чаптырып турган кезибиз. Курманбек аба айылынын тарых таржымалын айтып берем деп атат. Эмне үчүн Миңжыгач деп аталып калган? Могул айылдын башында Кожа Сабыр деген мүрзө бар. Мазар бар. Ошо мазарда мурда тереттер болгон. Ошо тереттер эбегейси көп болгондо миңден да ашык болгон. Ошо жерди Миңжыгач деп атап коюшкан. Анан ал жер баягы мазарда өскөндөн Совет билгин алгачкы жылдарында ошону кыя баштаганда теректерди. Баягы теректерден кан чыккан. Кадимки элеби? Кадимкиде кан чыккан. Ошондо анан адамдар бул жерге пата кылышып, Куран окутушуп, андан кийин гана кыйышкан. Же болбосо ошо теректерди кийин кыйбай эле коюшканда ошо теректер дагы эле өсүп турат. Ал канча жакка чыкканы так билген адамдар жок. Бул айылын эле бир качан олтурташкан? Эми мына бул айылыбыз өзү Миңжыгачтан эгилдеген келет. Миңжыгачтын ылдый жагы Тозбулак. Мурдагы аты Бөзөгүл болгон, анан азыркы аты Сабыров. Бул жакка 1981 жылы гана мына бул Тозбулак жана Миңжыгач айылдарынан бөлүнүп чыккан жаштар жаңы айылга көчүп чыгышкан. Алгач үч бирөө көчүп чыккан. Алар көчүп чыккан маалда бул жерде эч кандай шарт болгон эмес. Бос талаа, чаңгы ызыган, шамал согуп турган, бир топ убакыт чыкпай турган. Кийин анан кайра 85 жылдары бул жерге ишке турган сууну чыгарып, анан жол салып, анан электр линиясын тартып, шарт түзгөндөн кийин анан бул жака ошол Миңжыгач жана Тозбулак айылдарынан жаштар чыгып отурташып калган. Анан азыркы мезгилде көрүп тургандай бул айыл азыр кулпурган айылга айланды. Кооз болду. Кыргыздын кайсы уулдары отурташат эми? Бул жакта негизинен ичкирик кыргыздардын кесек уруусунун бөлөксары деген уругу анан калдар уругу жашашат. Болду. Ушул негизи түпкү теги ата теги баарынын бир. Ушундай негизи. Айлелик ынтымак. Айлелик ынтымак, Кудайга шүгүр, жана айткандай кандай иш болбосун ашар жол менен өздөрүнүн көйгөйүн чечип алышат. Курманбек аба айткандай эл ичи өнөр кенчи дегендей бул айылдын эң башкысы аялдар алектенген кийиз, килем, тар, шырдап току. Тээ илгерки ата бабалардан калган ашар жолу менен жаш кары дебей. Керек болсо 90 жаштагы энекелерибиз да жабыла кармашып ополтоодой жумуш аткарышат. Койдун жүндөрүнү кыркап алып, жууп, тазалап, манамтип саулоп, анан кийин тытабыз. Анан илгертен калган мана ата энебиздин ийиктери болгон, мана илгерки. Мына мындай бурамаларын чыгарып уста жасап, бул таштан эле жасалган ийик баш деп коет. Муну буга салып алып, анан ушинтип ийип, бул жүндөн пайпактар, жемпирлер токулат. Ушундай килем, мына таарларга ийибиз. Ушу ушинтип илгектен калган немени калтырбай ийип, ушинтип жасап чыгарып жүрөбүз да, иштеп. Азыркы немеге, кыздарга калсын деп. Ийикти жок кылбастан көрсөтүп, бизде сакталып жүрөт. Бул кештелер биздин ата бабаларыбыздан калган чоң эне, чоң энеле, чоң аталарыбыз бизге кыз узатканда сеп берет дайыма. Ошолордун учугун улап биз дагы ушу 10 жылдан бери ушу кеште менен алектенебиз. Бөзөгүл айылы жаңы айыл болгондуктан
үй бүлөбүзгө кошумча киреше болуш үчүн биз ушинтип үйдө келиндер 5-6 болуп ушундай кыздардын себин тигебиз. Биринчиден ушинтип сызып алабыз. Элдер заказ бергенге табитине жараша кайкалак гүлдөрдү чызып өздөрү заказ берет. Ошо заказдарын алып ушинтип тигип беребиз. Охо, сом болуп турбайбы? Bu kaykalak. Kaykalaklardağın özlerinin tabi tige jaraşa zakaz berse, şun tük tük bereviz. Bular bolsa gül. Jakşı. Meneti kanday ejekti? Meneti ötte küştü de. Birme bir iğne sayağız mına, şun tip. Tegis sayılış üçün mayda sayağız. Meneti küş balat. Şu Çoğ annelerimizin saltını ulap, şu kız bergende sep bere düğünü toltırıp, şunday çıraylı kılıp, tigip bereviz. Bir juu balıştarız 500 som. Jastık balış 1,5 000 som. Tüşki izlerim tik juedek, onlar zakazga ketip kaldı, onlar 5,5 000 de. Min çapan, bu çapan, çapanga jek koyup atam. Bu jek koygondai son bolgonuga. Son bolish kerek da çapan. Muga naturalni materialdan kılabız, içine paxta salabız. Bu jılu bolot. Suukta jılu bolot, ısıkta salkın bolot. Pastanni kişilerge kılabız, baldarga kılabız, toy baldarga kılabız. Toy baldarda biz atanni kichkinekey kılıp kiygizebiz toy baldarga. Şu salt kalgan saltta onda. Билеттен калган сап чапан үчүн деп жасап жээк коёбуз үчүн деп бул станогу мындай чалыш кылып берет мындай кылып чалыш кылып берет бияка кылып чалыш кылып бир чапанды канча убакытта бүтөсүз бир чапанды 2-3 күндө бүтөбүз азыр 2,5 000 болгон сатабыз ошо тирчиликке жумшайбыз Toylarga jasap barabız. Bir tuugandarıbızga, kudalarga jasaybız. Barda kiygizebiz çapandı. Pastanı koldonulgan nerse de bul. Sarpayga sözsüz çapan jasaybız koldo. Küyöw balaga sözsüz kiygizebiz. Mindai çapan. Kanday mal alayk kelebi? Kelet. Mal alayk kelet. Kiyip kör. Kalın turbaybı. Киип көрсөлөт. Баткен чепкени деп аты алайга, даңкы далайга кеткен бул кийти Миңжыгач айылында катуу даярдашат. Жайдын саратан күнү болсо да кийип көрдүм. Жайы салкын, кышы жылуудай сезилди. Үйлөнгөндө сөзсүз кийгизебиз балдар. Күйөө кылганда. Сон. Мынакы жеңил болот. Жайдын саратан күнү кышкы чапанды кийип алып. Жайда эми ыстыкты кайтаратылар. Салкындай түштүм го? Салкындай болот, салкын болот, пахта да бул. Мана материал эң пахта. Жаза салкын. Мы сандып дейбиз, кара сандып дейбиз. Пахтадан жасалган ба? Пахтадан жасалган. Ичи дагы хыбышный пахта да. Ошон үчүн салкын болот. Оо. Сонун бекет. Тойго кетерсем болот да? Кетерсек. Жакшы. Үйлөнгөндө эм конго андай дастурмолду берет балдар. Күйөө балдарга токуган атайын. Тоточкаларды. Жашпайбы? Жарашып калдыбы? Оо. Мага шо кулатырма деп болгар, кулатчуда. Аке. Чоң аялдар айткандай, ийик менен жүндү саап, койду кыркып, ийирип, чыңдайбыз, ыранга салабыз. Анан ушинтип этип кеште кылабыз. Мына тарлар барды, кеники. Ушулардан кыгамын. Ушу жүндөн. Мына көн кыргыз үйгө. Боо. Тышыга ушу согуп жатабыз азыр. Заказ алып. Şüntüp türlü kılaz da ilerde. Şu cündürden alganbız. Murun ata bağızdan kalan bu işlerin bağırdığını. Murundan kalan. Murun tüp iştep güldördü salağız. Tokuybuz. Bala çakağa ürgötöğüz kelinderge. Onlar da şüntüp kılayıp bize matene özdöndürgön gönbüz. Onlar da şu baş tapana şu sağ sağıp ийирип ийке ошентип кыгабыз илгергилер ошентип жүргөн бул көчмөн кыргыз болуп кыргыз үйлөргө кылып жүргөн
Kırgız üyler bakladılardın. Boğulurga, çiftlerge. Evlerden kalan saplı iş çok olmuyordu. Bizde. Buna tarlardan bağlı. Balarımızga sep kılavuz, kızlarımızga. Balarga, kızlarga. Kitapta istelik kıl bireviz. Şunların bağlıdığını özüm kıyam. Şu cündön koydun. İyirip, tıtıp, sağıp. Kıyamız. Bünsa, var mısın? Var mısın ide? İyi, bir yerde. Men izlegen derdim bağlıdığı şu yerde oturuşat. Kandaysınar, jakşusınar. Oturasınar bı, işiner ilgilik bolsun. Tilsınar bı. Rahmat, kandaysınar. Bardığın jakşusınar bı. Mına kelinder, men bugün silerge kurgatkan nerselerinden ap geldim. Bularda açkıla. Kuruttardan algıla. Kuruttu bilesiner ha? Kuruttu körgönde? Boldu birerini. Kuruttu körgönde, kukalladan. Su kelet degen de emne onu amaç. Bu eme alça karalının pastilası. Kurttan bergile. Bojaraşa olturup alışıp biri-birinin jumuşun koldan alıp ıntımakta bir tuğanday olup oturgan apalardı görüp ayabay kuandım. Bu ayında kandaydır bir cümcırtık var. Köçede dile, unan nütkön dile görbeysin. Ce olsa bir nızıç salgan dile görbeysin. Bağır bir özlerin bir kandaydır bir iştirmen Alek Bolatkan'ı baykaltırat. Hazır men şu aylı gıdır çöp. Ne gizli aylı gıdır kat? Kandaydır bir özün bir keremet var da. Rahat alasın. Es alasın. Özgüçü son. Az bulacakta bir ağa yumuş kolatat. Bak bu nörtsiz. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Yok anlayız. Gel güzel. Yooo. Dikansızlıkta katır odası kı? Bu Akbay ile kelp kalsızlar da. Zor musunuzlar? Ne saltanınız yaptı? Yakşı yakşı rahmat. Size için ağa. Ben de ailem programmasını alıp dursun. Dur atam dursun. Hoş geldiniz ya. Yolda var atıp. Bu Günöz kanalınızı görüp girip görünce dedim öyle. Oo rahmat rahmat ya. Biz hem öşe kişine dikançılık hem dikan bobo soktan kişine özüzden koluzdan gelişince bu yıl kavuşu kişine eke Günöz kanalınızı kurup hem 500'ge dağın esli bol oturgan olsa 500'ge dağın körsötü uçumlu ürgötölü dege maksatta kurup bu Günöz kanalınızı çe. Körsötü açma kanday. Cemizler cemizler. Oo son hatırlısı ko. Yani bizim maksatımız kiçineke bolsa dağın bu yıl usul nerseni aylığızga körsötme kılıp körgözüp özüz dağın usul nerseden bir optalalı degen oy maksat geldi da bizge. Yani daim ele karasak bazarga barağız dağın al kanday pomidor. Anıl neden jasalıp ne darı dermek menen östü kanday jol menen östürüldü. Östürüldü. O sonun maksatında biz özüz dağın, şunda kılayık dağın, dar nerbe, kolun boy, özüzde misalı köyün kirindi köp da özüzde biz ne gizli mal menen alekten genge baylanıştı bizde köyün, bunu biyogumuz degen nerseleri özüz dağın özüzde hazır ayavay köyüp getti. Uşlar mı den birge sırtka dağın körsütmüge iki variant de ektik uşunu. Ha demek ki bu Günöz kananın içine dağı? Sırtka koru, canay görgün koruğu da. Sırtka dağın da ektik. Ekoyunu bir natijasını körü. Kimisi kandaya bizge bu dolmuyor bulut. Desek sırttağı kalıp getti. Bular güldördü sırttağılar uza kişineke boydan ne kaldı. Biz tutalı aymaka cakın kevgen yüzünden alar öz albaydı gen. Bizge Günöz kana abdan vıgınlı eken. Cazgı kılganlar dediler ki. Buna hazır bulardı gözünüzdür körp burasılar ösüp. Buğa hiç bir selitra. Daha kanday bir amafoz degen dar dermek koşulgan jok. Oşogo biyogumuz salıngan. Oo, biyogumuz. Je kadimkile jerbi? Jok, buga biyogumuz salgamız. Anan kiyin eme salgamız. Köng kadimkile köngdür.
Bizde mal köp dağın malı köngdörünü sırt kılıp taştap koyuz. 1-2 yılda yatı öyle dalca. Oşolar da ap gelip duru öyle salıp. Oşoların çirindisi neyse? Çirindilerini ap gelgemiz dağın. Bu yılga oşol telefondan anan 1-2 adamlardan uğup duru öyle gördük bunu neyse. Kanday bolatken desek, kulağa şükür bolatken o bizde de lece. Hiç kanday çıgım getpeptir. Ağanın aytımında bul gün uskanağa jığaç. Ana monday jaraksız арматура зымдары анан үйүндө жаткан жараксыз мындай турбаларды колдонуптур. Негизинен мык анан жиптер менен байлаптыр. Мондай рейкаларды үйдөгү колдонбаган эле рейкаларды мынтип помидорду көтөрүп чакандыгы бир 2 сотикке деле жетпейт бул жердин. 1 сотик деле чыгат десе болот. Бирок жакын күндөрү ала турган кирешеси мол экени көзгө көрүнүп турат. Bale azamatsız. Usul emi bizge. Hazır emi usulunu baylanıştı öyle sırt dağın dağını ile körsemiz öyle bulup sırt dağın sana körsettik olsaydı. Görelim de. Şimdi, bu art çakı kapusta yiyip koyun okşayız. Sırt dağına kapusta yiyemiz. Malina da yiyip koyun turbaşı be. Bizde ösümdüklerden bağırdık türünden ile yiyip körgen biz. Kaysı bolot, kaysı bolot. Çaş köçöttürü daha. Buna cana da öyle. Oşolor menen bir gele ekken kapusta, baldıran, pomidor dele ekken bir sırtına dele ece. Bunlar da. Balgarski bar ken ha? Ova, Balgarski. Bu laşkavak. Bu laşkavak. Barın kompleks tuğla eyi koştu da. Ova, bir yeni bir yıl kuruldu da. Eski yer bugün bunda cakşı, natıza, belgende, babatat. Hem biz ola bizde bunda agorot gördünüz mü? Çoğun da agorot bizde. Hem usul cellerge ornoşturup, çoğun kılıktır böyle sasak. Bolat iken da bizde. Bu cellerge ha? Uzakta jügörü, kartoşka yiyipsiz de? Jügörü, kartoşka... Azamaz. Sizin cümüşünüz götürü var ya, sizin kolunuzu karmak koydum okşaydı. Makul, katır veriniz anda. Men ananları aylıktarın aytısı boyunca limon östürgön ağanın üyün közdöy jönödüm. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Kanay. Salamas, panda yakşı özür. Kaspı, kaspı. Kaldın karbı, sürüsünler, tensizler. Ne kılatas? Bu bana koydular da kara. Başka çoğu bu? Bu şovra bana uçka diken koydular da kara. Artıkçılığı kanda iken artıkçılığı? Bunun artıkçılığı da o bizge uçkop bir yılga bir çöl vermeydik en de. Tört denen altı saka çeyen çöl veredik en. Anan cakşı karasa bir yılga iki yolu çöl veredik en. Beş ayda çoğu var. Yet masalası neve ulusu. Neve akıllık. Bunlar iki aylık kozuları. Bat ile çoğun yoktur bayağı olan? Bat çoğun yoktur bayağı. Şunda yakın siz. Sizin güneş kanağınız var, içinde limonlar var degenden ayılaklar. İzleyip geldin mi? Meyli, benim anam bana. Görsetmeyiz mi? Allah'a şükür, alhamdülillah. Bu dakika bölüp koyduk ha? O yenesini bölüp koyalım da. Bana bulmayan limon güneş kanağım. Buğa uzun, bir yıl 4. yıl oldu, 4 yıldan beri. Ooo. 2 yıldan beri, asırını beri otağız. Bana bu kışta tüygül limonlar bana. Bir nevi bana şunday bulacak, şanlaştırsa kış kadar bular. Bunun kıyın kadar bular, can salı atkanlar. Bana yemi asırga kırıp kıdasa, yemi kurarayı yakşı ediyor, kulağa şükür. Elhamdülillah. Bunun sortu kanday? Sortu. Sortu, meri degen sortu. Spor meri de koyar. Bu kışında üstün cavası mı? Kışında cavavuz. Noyavurdun 15'te cavavuz. Mart'ın akırda, April'de açıklaşayız. Çok açıyan açıktıra veriyoruz. Güneş kana. Yani bu anan tışkarı bütün özümüzde kerepti. Kışkı nemelerde pişirip yiyebiliriz içinde. Bana kaç kadar tüyüp kışkarının üstünü cevotağız. Sizler jakta mal çarbaçılığı men da dıykançılıkta jakşı kılat turbaybı? Ay, yemi dıykançılığa mal çarbaya kırış gerek de köyüneyim. Birine, yani bu rastkosu yok neme de. Şu bir de lekti oturguzu oldu. Koşa menem törkü uğrar ayına suğunu koyuyor. Bir yıldık kerekti kumustan salat. Koşa boyunca. Onun üstüge bizdeki bana törkü kumus menem oğan taza pırılık ya. Sana химикаттар да бербейт экенсиз да? Жок, химикат эч нерсе колдонулбайт. Только үстүнө баягы
su seyip juup. Жылдык кирешеңиз канча болуп атат? Энди сүрөтүн 30 килодан берип атат бир сүү. 30 килодан берип атат, бул 30 килода энди 130 сомдон килограммын өзү шеттен алып кетип атат. Абдан сонун. Мынакей. Урматтуу достор, телекөрүүчүлөр. Агабыз чакан эле жерге мына ушундай Мери деген сортундагы лимонду өстүрүп тур. Бүгүнкү күндө бир түп лимон 30 килограмм салмакта түшүн берип аттыр. 130 сомдон баалап, бүгүнкү күндө үй бүлөлүк кирешени толтуруп аткан кезе. Чындыгын айтканда бул Миңжыгач айылы Лейлек районунун бир тоолу аймактарына кирет. Тоолу аймак болсо дагы ушундай күнөсканада ушинтип субтропикалык жер жемиштерди өстүрүп аткан агаларга байлы десек болот. Сонун. Келечекте дагы эмнелерди өстүрөйүн деп атасыз? Келечекте эми мына кол мандалынын көчөтүн тайярлап атам. Бир мандалын кылайын деп турам. Мандалынга суроо талаптар эмне? Буйруса, буйруса. Банан, киви. О, бананы курма. Бананды ям өстүрүп атабыз. А, бананыңыз да барбы? Бар. Аа, байлы. Жүзүмүңүз бар экен, э? А, жүзүм бар. Неме бар? Бардыгы бар турбайбыз сизде? Бардыгы май келгендер мына бар. Кудага шүгүр, алхамдулла. Жашоодо үчүн мээнет кылыш керек да, сууга кубат атманы өтүп керек. Алдыда. Кеңиричилик. Кеңиричилик, суудан неме жок. Мунун чыгары өзүндө калодыш бар. Бейиштей жерде жашайт турбайсызбы? Ага шүгүр адам өзүгө өзү түзүш керек экен да. Аракат эле кылсаңыз берекет, берекесин берет. Анан тышкары биз бул лимондор асылга киргенче мына гүл менен жармайсы этип турдук. Оо. Мына гүлдө киреше катты экен чернемеге караганда. Башка немелерден. Гүлдү өстүрүп сатууга чыгарасыз. Оо, мына домашний гүлдөр 500 сомдон 1000 сомго чейин кетет да. Квадраттан пул иштеш керек да, квадраттан. Азаматсыз. Гектарды кууп жүрүп аш керек. Гектарды деңиз. Бали. Ишиңизге ийгилик, бали. Багыңызды бир аргалап чыгайын эми. Мен алам. Оо, бул жака чилинди көңдөрдү таштап коюпсуз, бүйөгүңүз. Охо, түшүм мол. Берекесин берсин дейбиз. Айлели мээнеткеш элеттиктердин айтымында суу көйгөйү толук чечилсе, жашылча жемиштердин баары эгилмек. Ошенсе да учурда кулпунай олтургузуп, картошка эгип, өз турмуш тиричилигин өткөрүп келишүүдө. Мен ушу биринчи айтар сөзүм силер мына ушу биздин Миңжыгач айылыбызга кош келипсиңер Казыбек иним. Мен бул устачылык, темир устачылык кылганыма көп жыл болду окшойт. Ушу союз бузулгандан бери үйдө мына айылдын муктаждыктарын мындан бирөө така деп келет. А бирөө кетмен жасап берин деп келет, бирөө теше иш кылып ушу темирден айыл мына дыйканчылыкка неме иш кыла турган болсо ошолорду жасап берип жүрдүм, аракет кылып күчүмдүн жетишинче аракет кылып жасап жүрдүм да. Анан көбүнчө биздин айылда тоолуу жер болгондуктан аттуулар көп келчү эле да. Аттарды такалап адамдар сүйүнүп кетет эле, аты жакшы басып калат да баса албай калгандан кийин. Мен өзүм да ошого сүйүнүп качып эдем да. Беш баланы ушу темирди төөлөп ургулап жүрүп чоңойттум, багып чоңойттум. Биз эми основной ошо 90-93 жылдары союз бузулуп биздин балдарыбыз эң мына бул бала неберем эң кичине жей турган ичей турган балдар эле да балдарым. Ошол убакта ушул ишти кылып бал беш уул, үч уул, беш кызды чоңойттук. Темирдин түрү көп да. Темир бир түрлүү эле эмес да, ар кандай болот. Сына турганы болот, ийилчээк жумшагы болот. Мисалы үчүн бирөө бир адам келип атымды такалап берим десе, ошол атты таканы жакшылап жасап, ылайыктап кагып берсең, көбүрөөк жүрсө ошо жакшы да.
Şoğum köp mən öyrətdim, hərəkət qıla dedim şoğ. 3 ay, 6 ay yürgəndə bu so yaxşı yürüdü də. Minjaş ayılda gilim sektörde Minjaş'ın kelinleri gilim soğup çıtağız. Minjaş'ın gilim en sonun bulut. Kalın, sapattu, cakşı bazarga barsa aldı olu ötüt de. Kıda kalasa. Bana bazarda kurgundur bulsam körüp jürüt. Bizdin gilim aldı olup ketu atat. Biz... Tokusun teknolojisi başka çağırganday? Bizdin gilimizin tokusuyla kalın bulut. Kalın bulut da, kırık boyut kalın bulut da şu. Özümüzün çokun gülemimizde pazarga varıp bağlap el maktağından neme kılut da olsun. İlgere manısına cetbetlik, hazır Minjaş'ın gülemi degende nemelerim alıcılar, sodigerler talaşıp kaladı. Kıda kalasa. Anay, Lelik rayonunda sizler en aldı da turat? En aldı da turat. Bana ben özüm Batkenge hem gülem sattım, Batkenge arsalı satsam, ey bu doy ruşnay gilem keltiret. Oy bardıq ele ruşnay bolat da. Desem, joq, bu kalın eken dep özüzün toqqan gilemizdi özüz Batkenge barıp gilem satıp şeytte men özüzün gilemizdin sapattuuluğunu bağlap keldim da. Şo. Anan biz şu enelerimiz gilemçide şolordun kol emgeyin jerge taşayızda öz kız kelinderge nevreler mana ne uqta qalsa nevrelerim soğu atat. Düşke çeyim biz soğuz, üçten kiyin nevriler gelip bizde damaltıp nevrileri soğut. Bir ayda iki de bütürü özde kıda kalasa. Bütürüp aldın, bütürü ötke cayıp koyduğumuz natural ranga salınbağını 45'ten ket otat. Ranga salınbağını 35'ten ket otat da. Kızıl gülümdür 35, ranga salınbağın naturalını bolıp öz süveti de. Koyların öz süveti de çıkartan gülümdür 45'ten ket otat. Eka tamırı bir tane 44'ke sattım. Da halasa bunu ya men de aparıp satam da. Çındığında kaysılгана айыл болбосун, керемет жайлоолор бар. Bu aylığında çakan zaylı usalken bu zelde jelede beyler baylanıp tırat. Alacakta olsa menimce be sağanı ağağız menedikeriz jönüm jatkanı jürokşaydı. Az barıp görüyoruz, tanışağız. Tekta çatırlar tekilip tırat. Menimce alacakta şu sağmalı çet el. Eh, kandaygana sonun geremet şaşı. Bunlar şunday, jaratılışı karakla. Келгиле Газбек. Биздин жерлерге кош келипсиңер. Сон турбай бул. Биздин жашоо ушул. 5 жылдан бери кичине келген саамалы уюштуруп жатабыз. Өзүбүздүн чакан жайлуу. 1 чакырым айылдан жогору турат. Район боюнча элдер келип ичип өзүн лечение кылып кетишет. Тажикстан, Өзбекстандан ам келет. Кандай болот атана саамалына? Саамал Кудайга шүгүр жакшы. Кичине элге аз да болсо салым кошоюк деп жылдан жылга кичине өздөштүрүп эми Кудай кааласа жакшы өздөштүрөбүз.
Менче бул жериңиз какыраган эле тала окшойт эле. Одам о, аркы эмеден айырмасы жок мына талалардынчы. Аркы беттерденби? А, мына өзүндө эле болгондо бардык элечи. Кадимкидей эле ушундай тала болгондо. Кайсы сорттогу алмалар эми бул? Превосход деген сортунан тигилген Семеренка деген анан эме Голден. Шабдалы. Жазгы алма. Эме деген сорту бар байыркы. Так. Шабдалы тигилген да, основной эме кылчы болгон. Биде де бир 6-7 сорт түр-түрү менен тигилген да. Абдан жакшы. Аянты канча? Аянты 1 гектар. Сонун. Руслан, не атыңыз, э? Рустам. А, Рустам. Рустам агабыз, чындыгында өз айткандай 1 гектар аянтка какыраган талан эле кадимки эле кыш менен уруп, коргон кылып, тамчылатуу сугаруу системасы менен мына ушундай сонун бакты бүгүнкү күндө жолго коюп олтурат экен. Албетте, чындыгында мына ушундай бакты мээнет кылып жасаганга дагы көп убакыт, көп мээнет керектелет. Рустам агабызга дагы байле дейбиз. Мынау сем, мына превосход алмасы буларчы. Буларбы? Булардын биринчи жолу обрезкасын өзүм жасадым да, мындай элечи. Өз күчүм менен эле быйыл биринчи обрезкасын жасап чыктым. Быйылдан баштап мындан да түйө баштадым. Быйыл буйруса түшүмү ойдогудай экен да. Энди Кудайдын буйурганы болот, бирок мен көп эле аякка кызыкпайм. Негизги кызыккан маселем эле көктөндүрүү жагына, ушу экологияга көбүрөөк өзүм дарыгер болгон үчүн экологический жагы эме болсун деп атам да мындай. Жолго түшүн деп, э? Түшүн деп ошол жакка көбүрөөк көңүл бурулуп, ошого аракет жасап балдар менен жасап. Бул жерден айыл да жакшы көрүнөт экен да Рустам ага. Аябай сонун көрүнөт. Мен сизге сунуш иретинде бүт айылдагыларга ушул нерсени жайылтып, мынау какыраган талаларды ушундай бакка айландырбайсыздарбы? Айтып атам мен. Айтып атам. Уже кээ бирлери баштагандар бар, эме кылып уже бир 2-3 адамдар жасагандар бар. Эми элден чыгат да, конечно, эме кылып. Сонун. Бирок аябай буга кандай десем, орусча айтмакчы, кропотливый жумуш да бул. Себеби дегенде мындай какыраган талааны мында өздөштүрүп чыгарыш кыйын нерсе да. Байле. Аракет жасап жол, аракетибизден берекеси ушул болуп атат. Тети жака шабдалы эгипсиз, э? Мына аяктарды ям көрө бергиле жүр. Бир айланып чыгайлысы. Макул. Мынаке, бул жерге келип, экскурсия кылып, айрым кээ бирке багбандар же болсо бакчылыкты жолго салам дегендер ушул жерге келип Рустам агадан тажрыйба алып келсе деле болгудай экен. Бул Адырдын тоонун бору жана айткандай. А бирок мынтип чөптөр көтөрүлүп, көк шибер болуп, бактар аябай сонун түшүн берген. Эй, ушул жерде эле жүрө бериш керек экен да. Абасы таза экен. Абасы таза. Бирок эми мына айырмачылыкты караса да, эми бул жерде эле жүргөн айырмачылыгы мына дубалдан ары жакта жүргөн. Бирдей эле да экөөчү. Миңжыгач айылынын бир күндүк жашоосун чагылдырып берүүгө аракет кылдым. Албетте, айылдар өнүксө өлкө өнүгөт деген сөз бар эмеспи? Лейлек жергесине дагы бир ирет сапар тартып келүүгө убада кылдым.